Баарыңыздарга ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Насиридин Исанов айылдык аймагына караштуу Жаркоркон айылында турабыз. Жаркоркондон жакшы ат сатууга чыгат экен. Эми кенен сиздерге маалыматын алып, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар. Сегизинчи класстын окуучусу Байгелди мени көрсөтөт экен. Калган маалыматтарын, дене мүчөлөрүнү жакшы кылып сиздерге тартып жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет. Мынакей, ушул ат экен, туугандар. Ассалому алейкум, Нияз аке, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Ушул ат сатылат экен да, жаныбар. Ушул ат сатылат. Өтө жоон ат экен, жаныбар. Ат Россия. Россиябы? Породасы Россия. Бою канча чыгат эми мунун? Бою 1,60 чыгат. 60 ашыгы менен, ашыгы менен дейт. Мынакей, көрүп турасыздар. Жашы кандай болду эми мунун? Жашы 5 жаш. Эми мунун колго жооштугу, мына, жаш балдар минип жүрөт экен, байкалып турат. Тарбия керек эми, улакка чабар эме болгон эми. А бул жаңы келгенби? Жаңы келген. Россиядан жаңы келиптир. Эми бул укамки деп атасызбы? Укамки. Өзү жок, иште. Иште эле. Ошого байланыштуу сиз маалыматын бересиз эми. Ошого чыгарып эме кылып коюңуз деген. Туяктары кандай эми мунун? Таза. Төрт туяк тазабы, ич төрт казыгы, ич эмелери жокпу? Жакшы, баары жагы жакшы. Эми муну тарбиялаш керек экен да, чабып үйрөтүп. Жеңилдиги кандай? Жеңилдиги, мындай жүрөгү? Жүрөгү жакшы. Жеп ичиштери? Иштери жакшы. Кыскача эле маалыматты берет экенбиз да, бул чабылып көрсөтүлбөйт экен анда. Чабып эме кылып көрсөтө албайт. Мына кичи жаш бала эме кыла албайт. Жаккан болсо, байланыша бересиздер. Мынакей, Жаркоргон айылында, мына, көрүп турасыздар, жуун жолпусунан келген, Россиядан алып келинген жылкы экен. Мына, жаш балдар минип жүрөт. Келгенине жакында эле келген бул. Келгенине жакында эле келиптир. Мынакей, ат жаккан болсо, экранга номерлерин жазып калтырдык, туугандар. Мына, машинаны өткөрөбүз дагы, калган маалыматты беребиз. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Жакса, эми муну ким сатат? Ошо укама эме кылабыз. Өзүнүн номери коюлат. Коебуз, ошого чалат да. 250 деп атат. Баасыны 250 000 сом деди, кеми болсо керек. Кеми бар мунун. Өзү менен байланыша берет, укаңыз менен. Келип көрүшөт да. Жакса аласыздар, туугандар. Биз Келип көрүшөт. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө туура келип жаккан болсо, колдон чыгарбай алып калыңыздар. Калып койчу. Жеңил экен өзү, мындай болгону менен тарбия керек экен да. Тарбия керек, тарбиялаш керек. Мынакей, туугандар, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар. Жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланышыңыздар. 250 000 сом деп айтылды, туугандар, баасы.